Иорданияда saat 7:30. Çölde turup alıp tаңды тосып çay içkeni var hatta olsun. Dağı dele keremet, geçtiğinde dündüzü dele keremet, gündüzü dele keremet. Yaşı özü keremet. Vadi Ram'dan Petra'nı gözle yol aldık. Yolda ушундай кереметтей көрүнүштөр бар экен, бул жерде тартпасам болбойт. Петрага жакын Вади Муса деген өрөөн экен. Бул өрөөнгө деле окшошпойт, тоонун эле кырларына жайгашкан. Менин бул жерден exchange бюро табышым керек. Акча алмаштырган, акча төбөнүп калды. Бул жерде жол кирелер кымбат экен, себеби бензин кымбат. Бензиндин баасы 1 динар литри 125 сом экен. Араб өлкөлөрү болгонунда карабастан да ошонусу таң алыштуу. Дагы бир жаңы күндөн кадырлуу таң. Буюрса 7-8 сааттык жөө жүрүшкө чыктык. Мунусунда биз бир тайпада үчөөбүз. Кайда баратабыз? Дүйнөнүн 7 кереметтин бири болгон Петрага баратабыз. Петраны өзүңүздөр билсеңиздер керек, билбесеңиздер Википедияны ачыңыздар дейин десем, мен өзүм видео тартып атпайм. Андыктан мени көрүңүздөр. Say konnichiwa, say hola. Hola. Булар танып эле алсаңар керек. Булар менен өзү билет менен Египетте көрүшкөм, автобуста келгенбиз, испан бала менен, япон бала менен кемеден бери жүрөбүз Иорданияда. Бул жакта тарыхы эми бир 2000 жылдан ашат. Бул жакта 2000 жыл мурда Набатян деген халк болгон экен, ошолордун калган тарыхы мурасы. Эми Иорданиянын жеринде кимдер гана болбогон? Муса пайгамбардан баштап христиандар, мусулмандар, эң артында хашимиттер баары аралашып кеткен. Андыктан бардыгын катары менен көрсөтүп берем. 7-8 сааттык оңой эмес жөө жүрүү жүрөт. Азыр бир дагы бир кызыктуу көрүнүш көрсөтөйүнбү? Могу чөптөрдү көрдүңөрбү? Мына пиязга окшогон бир өсүмдүк, бул чөп. Эми бул чөлдө деле өсөт, өткөндө Вади Рамдан көргөм. Бул тирүү эле, жакшынакай эле турат, катуу болуп эле. Бирок тамыры жок, чирип кеткен, дагы деле өсүп атат ушул. Карагычы жашоого болгон умтулууну. Кандай кыйынчылык болсо да, кургакчылык болсо да, суусу жок, мына катып калды, базып атам, эч нерсе жок. Бирок сонун эле болуп өсүп турат. Bunun эми үзүлгөнүнө канча күн болду дейсиздер? Алдында экөөнө жыргала экен да, булар саякаттаганда визага акча төлөбөйт, бир жакка баратканда кантип барамды ойлонбойт. Билет алат же чек арага барып эле жөө өтүп кетет. Эч ким эч нерсе дей албайт. Мисалы, бирөөнүкү Япон паспорту, бирөөнүкү Европа Шенген паспорту. Меники бир өлкөгө барыш эле бир чоң азап. Биринчи бир ай изилдейсиң, ал өлкөгө кандай барыш керек, кирсе болобу, болбойбу, виза береби, бербейби. Ал эмес азыр эң туристтер оңой барган Араб Эмираттарына дагы виза алуу оор болуп калды, мага бербей койду. Себеби мен бойдокмун, жашпын. Ошонусу чатак болду, бирокчу. Биз качан визаны жок кылып коет десем, кайра тескерисинче оролоштуруп койду го. Эрик
Is Palestine visa free for you? Yeah. Yeah, I can just go to Israel and Palestine with no problems. Just pay a little fee of 7 euros. 7 euros. 7 euros, yeah. Yeah. So that's kind of nothing. For Japanese passport, it's also like this. Thing. For Canadian now. Canadian now. They need visa. Gördün mü? Haydağı bir 7 euro, bir 500 som, 600 som төлөйт экен Палестинаға бекерле. Мындай оңой эле кирип кетет. А мен кириш үчүн кандай гана азаптарды өтүшүм керек? Виза алышым керек, жалдырашым керек, элчиликке барышым керек. Андыктан паспортту күчтөндөрү виза эрежелерин эч бир өлкөдөн бузбайлы. Бул жакта жендеттер Петраны кайтарып турушат, бирок аскерлердей эле эмес го, баары эле бойлору менен кичинекейлери бар. Согушсак, урушсак мен буларды жеңип коем го дейм. Карагыла. Техаска деле барыштын кереги жок экен чынында. Бул айтмакчы Гранд Каньонго. Петра өзү эле жетиштүү. Ушунча жардын арасында дагы бирине кызыктуу көрүш, жашоого күрөшүп, таштардын арасында өсүп жаткан чөп. Жашоого болгон умтулуусу катуу экен. Ушундай таштуу жардын арасында булар кантип жашашчы эле, үңкүрлөрдү куруп алып, сууну кайдан алчы, тамакты кайдан алчы, дагы бир нерсе көрсөтөйүн. Сол жагында арыкты карагыла. Бул жерден атайын арыкты ташып, суу ташып алып келишкен. Nasıl diyeyim, aylanıp su ötüp eкен да. Yüzdөгөн жылдар мурда, миңдеген жылдар мурда мүмкүн жасаган, эми албетте азыр бир аз оңдоп коюптур, бирок ушундай эле система болгон. Бул жарлар кандай пайда болуп калган? Бийиктиги 50 метрдей болсо керек, 50 метр эмес болсо 40-50 метрдей чыгат окшойт. Бул жерге менимче суу ташкындай берип, жарды тешип ушунча абалга келген го дейм. Иорданияга же Египетке келгенде Петрага келбесеңер болбой калат экен. Карачы, бийиктиктин эки жардын ортосу кандай. Токтогулачы. Вау! Бул не бул? Не деген шумдук? Барайын. Бул канча метр? Буну ким жасаган апе? Ушуга 2300 жыл болду, How many meters long you think? 50 maybe, 40 meters. Yeah, 40, 50, I think. Бул жерде сүрөттөн көргөндө кичинекей эле бир нерсе го. Көлөмдү карасаңар, кандай масштабты. 2300 жыл болгон буларга. Ушу биздин Дорго чейин 3-кылымда да. 300-400 жылдар болуп калабы. Эми кичинекей экен деле, бир 10 метр, 20 метр экен деп атпайм. Ушуну адам жасаган. Ташты кантип чегип коюшкан түшүнүксүз болуп атат магачы азыр. Бул дагы ошол каньондун ортосундагы бир шаар болгон экен, карагыла эми. Ушундай шартта жашашты. Бул жерде суу бар экен. Мал багышта керек эчкилерди. Анан дагы кантип жашоо көрүшкөн. Мүмкүн караван өтүчүдүр бул жерден. Бул азыр Петра жанагы мен суктанган бийик курулган ташта чегилген имараттын айкелинен кийин ортосунда ушундай шаар ачылат экен. Бул жерде Колизейдей бул театр болсо керек, чогулуш өткөргөн. Андан кийин ушул жерден эми каравандар өтсө керек, кербен өтүп, ошон үчүн бул жерде жашоо уланган да, болбосо таштардын ортосунда жашаш абдан оор. Таштын башында деле чегилген үйлөр, менин астымдагы үйлөр бар мына. Бул жерде үйлөр, бул үйлөр. Бул жерде үйбү же кампабы билбедим, бирок мүмкүн кароолчунун жана маягы. Мына тоолу чегилген. Бул деле
жасаш оңой эмес болсо керек. Азыркы күндө деле мындайды куруш жеңил эмес да. Аны элестеткиле 2000 жыл мурда 1-кылымда курулгандарын болжол менен Рим империясынын убагында болот да ошондо. Так, могу таштарды карасаңар, бул жерде кыртыш болуп турат. Булар кандай жаралган? Геологдор болсо, түшүнгөндөр болсо жаза аласыңар. Мен түшүнбөдүм да, бул мисалы кандай жаралып калган, ар бир жылы кум болуп, суу тийип, катып, кайра кабат жаралганбы? Түшүнүксүз да, же ысык сууданбы, кыскасы. Мына бүттүгү. Ушундай үңкүрдө жашайт элем, карагылачы, аябай кооз салыптыр. Ичи дагы жасалгасы абдан кооз экен. Natural. Кумуш кооз болгондо мына жаратылыш менен эле. Биз жана мрамор таштарды ушундай кылып жасайбыз го, ваннадагы таштарды, кафелди. Ар бир жерде жаткан окшойт. Же таштарды эле уктай берген экен да. Карагыла потологуна чейин, натяжной потолокуна таштан жасалган. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Jump here. Булар качырларды аябай көп багышат экен. Жалаң качырлар. Бир дешек көрбөдүм. Анан кийин мындай аскердик унаалар көп. Себеби эми Израиль Палестиналарга жакын, мүмкүн коопсуздук сактайлы деп эле турушкандыр. Бул жерге бир пайдасы деле жок го дейм. Анан кийин бул таштарга ар бири чегилген. Эми адамдар жашайбы, же жөн гана эстелик катары кура беришкенби, пирамида сыяктуу. Ошонусун түшүнбөдүм. Ичинде эч ким деле жашабаса керек. Ошо жасалган убакта деле, курулган убакта. Мынакей байкасаңыздар, бул жерде кыш, бул эски кыш, бирок мына жогоруна караганда кээ жерлерде жаңы жасалган. Булар эми кийин оңдолгон бөлүктөр экен. Билинип калат эле. Ошондо деле бир 2000 жыл мурда курулушту элестетиңиздер. Кайра эле мен таң кала берем да. Азыр биз неге бир үй курганда, үй салганда кыйналабыз там салып. Илгери ушуларды мага жасап койшкан да. Мына алды мен бутун басып аткан кыш бул эски. Жогорусундагылар булар жаңы экен. Бул жер эми учу болгондуктан мындай сын берет да, ошондуктан кийин жасап койшкан. Мына бул жерде деле 1, 2, 3, 4, 5-6 тепкич эски экен, калгандары жаңы. Мына эми ичине киргенде. That guy from England, he was suggesting this place. Жаңырат кенче. Жанагы Колизейдеги да ошондой айтып коет эле го. Биздин Колизей эле эмес, могу мечиттерди карасаңыздар деле, жана Стамбулдагы мечит айтат да. Канчалык чоң болгонуна карабастан, имамдын сүйлөгөнү, үндөрү жаңырып баарына бирдей угулат деген да. Ошого булардын архитектуранын, илимдин жетишкенин карагыла эми. Бул Мекке-Мол Палау. Бул курулуштун аты Аль-Хопта экен, Аль-Хопта. Бул деле бир канча метр бийиктикте. Мына колонналарды карагылачы. Булардай кыш катары коюлуптур. Айырмачылыгы. Бирок түшүнбөйм, муну койгондо кантип жогорудагы асканы жарды кармап калат. Же кийин жасалганбы бул кабатындагы сырты? Мүмкүн сыртынан булар кабаттап чыгышкан. Өздөрү мындай цемент катары колдонушкандыр. Кыскасы түшүнө албайм дагы делечи. Бул деле ошо мечиттегидей жаңырса керек сүйлөгөндө. Арагала обои үстүдөгү натяжной потолоктой эле кооз го. Куш кооз. Табигый кооздук мынакей. Табигый кооздук!
Look up Eric. How beautiful. Even the designers can do this job. آخر إديك تنهار كان فيها متى آخر أي يوم؟ وين حطها Bular kaçır eşekleri aralashtirip bağı verip men деле adashib kaldım уже. Kaysınысы eşek, kaysınысы kaçır bolup kaldı. Mineki kaçırlar, hatta kaçırlardı gördük okşat. Aralashib ketken. You like it, huh? Yeah, I like it. I make small for you, but in fact. Şarı baştaldı. Xin chào. What? No way! From Saigon. I know Vietnamese. Only I know Nguyen. Жоғарылап эле кетип атабыз. Бүтпөй койдучу эле. Бир топ эле жогору кетип калдык. Бул жерде отундун жоктугунан чай кайнатыш. Отун табышты эле бир көйгөй. Анан жаяндар бар экен, скорпион. Ылдыйдагы чоң апаны карагыла. Эшек менен чыгып келатат. Экөө кармап. Булар деле 55-60 чыгып калган окшойт. Ошол деле чыгып атат. How much? 1 dinar. 1 dinar? Thank you. Echt. 1 dinar. How much is our own? 1 dinar. 1 dinar. It's like Only the transporting picture. You see? What's it? Бизнесмен бала. Biraz çıkkanda ие салчу жай бар экен. Ушунча бийик чыктык эми. Ошого арзыйбы экен. Handmade, yeah. yeah, it is. Fasulya. No, full. فول إذا أكلت فول تفول. Falafel. فلافل نت فلافل فول. فول. فلافل. Sherry. بيصير من الفلافل يا. You make فلافل. Falafel. Oh yeah? You could make فلافل. Oh. Onday biyikte. Yeah, it's a crazy level. Мына эми тиги качыр менен чыкты, эми эшек менен чыгыш керек да эки адам. Негизи оор эмес. Тиги аял киши. Бул жерден чыгыш оңой эмес, кулап кетет. Жөө деле чыгыш оңой эмес анан. Канча чыгат болду экен. Yeah, you also passed the crazy level. Walaikum assalam. Жеттик окшойт акыры. Мен досторум алда кетип калышат. Өйдөгө чыккандан да ылдыйга түшкөн оор өзү. Walaikum salam. You want to postcard 1 dinar? Thank you, my brother. Shukran. You made it. Ooh, I made it.
Şunu görüş için şunca büyükке çıktık. What is it called? This one is not Al Khazna. What is it called? The monastery. Ah, the monastery. Only the monastery. It has no name. Want to for you the scarf? And Arabic? Thanks, buddy. In Arabic. الدير. Ad-Dair. Yes. Ad-Dair. Eşekti gördüңөр mü? Эми ошо көлөмүн эсептеп коелу эле. Эшек кандай? Бул бийиктик кандай? You see Palestine. Бул жактан Палестина көрүнөт дейт го. Чыгып көрөйүнчү. Кайсы тарабында экен Палестина? Кызык болуп атат. Тиги испан бала Палестинага барат экен. Мандан кийин. More annoying than the Jordans. Yeah. Вади Муса. Оң жағында Палестина. Андан ары Израиль. Biz erте çıkkanбыз бүгүн. Келген адамдар эле жок болчу. Азыр уже саат 2ден өттү, 2:30 болду. Адамдар толуп калыптыр эми. Бул деген согушка карата туристтер аз да, аз келгендегиси. Согуш токтогондо бул жерге эми адам батпай калат. Дагы эле акчасын эсептеп кетсек. $70 төлөйт ар ким. Ар бир адам $70 кирип ушул жерде жүргөн үчүн. Елестеткеле, Газадағы соғыш тоқтағанда қаншадан болады бұл жерде. Оша 7-8 сааттық Петраға болған саяхат өстен аяқтаптағы сыртқа шығып қалдық. Бұл жерде дүкендер, андан ары музей жана хостел. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. How much is this 1 and 5 liter water? 5 liter? This is 1 and 5. Oh yeah, this is 40 cent. 40 cent. Oo, арзан екен бұл. This one is 1 kilo. Телевизорда Құран болады, қайсы сүре болады, кім біледі. Which surah? The press goes by when Surah Al-Hajj. Surah Al-Hajj. Suratul Hajj. Ушул дүкөнү жакшы экен баалар. actually, I'm gonna make 40 болгондо 50 сом, 55 сом болуп калат. Жакшы эле баа. Yeah, I'm gonna use the same. Петрадан Акабага келдим жаңы эле автобус менен. Эми бул жерден чек арага өтмөккө такси менен кетишим керек экен, себеби коомдук транспорт жок, автобус. Таксини кармап колумда бир 10 динар калды. Так 10 канча. Ага өзүмө суу пуу анан кийин жегеңе билет алып алып чек арадан өтүшүм керек. Чек арага 5-7 динар берсем, ошо алып баш керек экен.